Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар. Бүгүн биз Кур'ан сабагынан 8-класстар үчүн тажвид илиминдеги кунналуу жана куннасыз идгам аттуу темабызды иштейбиз. Сабактан күтүлүүчү натыйжалар. Идгам жөнүндө жалпы маалымат алабыз. Идгамдын түрлөрүн үйрөнөбүз. Кунналуу жана куннасыз идгамды практика жүзүнө ашырабыз. Теманы баштаардан алдын кунна жана идгам сөздөрү менен таанышып алалы. Идгам жана кунна деген эмне? Идгам ал-идгаму араб тилиндеги адгама сөзүнөн алынып, жабуу, бекитүү, киргизүү, кошуу деген маанилерге келет. Анын терминологиялык мааниси бир нерсени башка бир нерсеге киргизүү. Башкача айтканда, махражы жана сыпаты жагынан окшош болгон сукундуу тамганы аракети бар тамгага киргизип, шаддалуу кылып окууну айтабыз. Ал эми кунна бул мурундан келген үн. Идгам болуусу үчүн төмөндөгү шарттар талап кылынат. Биринчи, тамгалардын махражынын жана сыпатынын окшош же жакын болуусу. Мисал үчүн, мим, нун. Бул тамгалар бири-бирине махраж жагынан окшош. Экинчи, биринчи тамга сукундуу, экинчиси аракеттүү болуусу. Мисал үчүн, ва ман юшрик. Биринчи сөздүн аягы сукундуу болуп келсе, экинчи сөздүн башындагы я тамгасы аракеттүү болуп келди. Үчүнчү, идгам боло турган тамгалар жанаша туруусу керек. Башкача айтканда, идгам болуусуна тоскоолдук жарата турган башка тамгалар кирбөөсү керек. Мисал үчүн, лиман яша. Лиман сөзү менен яша сөзүнүн ортосуна эч кандай тамгалар кирбөөсү керек. Идгамдын 6 түрү бар. Кунналуу идгам, куннасыз идгам, идгам мислейн, идгам мутажанисейн, идгам мутакарибейн, идгам шамсия. Кунналуу идгам. Аныктамасы: танвин же сукундуу нундан кийин я, мим, нун, вау. Башкача айтканда, ямнуу тамгаларынан бирөө келсе, кунналуу идгам деп атайбыз. Мисалы, ман я'мал изоман нахира. Окулушу мурундан келген үн менен идгамдуу окулат. Башкача айтканда, биринчи тамганы экинчи тамгага киргизип, шаддалуу кылып окуйбуз. Жогорудагы мисалда, биринчи сөздүн аягында сукундуу нун келсе, экинчи сөздүн башында я тамгасы аракеттүү болуп келген. Бул учурда нун тамгасын я тамгасына киргизип, яны шаддалуу кылып окудук. Төмөндөгү мисалдарды тажвид эрежесине салабыз. Идгам эрежесине тиешелүү болгон тамгаларды кызыл түс менен белгилеп койдум. Анда эмесе кандай окулушун кунт коюп угуп турабыз. Ман яша мин мислих миуал изоман нахира насрум миналлах хасанин ва амбатаха. Эскертүү: жогоруда үйрөнгөнүбүздөй, кунналуу идгам эки башка сөздө келүүсү шарт болгондуктан, төмөндөгү бир сөздө келген мисалдар кунналуу идгам боло албайт. Мисал үчүн, буньянун. Сукундуу нундан кийин я тамгасы келди, бирок экөө бир сөздө келгендиги үчүн идгам ма'ал гунна, кунналуу идгам деп аталбайт. Кандай жазылган болсо, ошондой окулат. Буньянун, синванун, кинванун, дунья.
Урматтуу окуучулар, сабактын эсте калуусу үчүн ушул сүрөттөрдү берүүнү чечтим. Бул сүрөттөрдүн сабыбызга кандай тиешеси бар деп ойлойсуңар? Өз алдыңарча сабабызга байланыштырып ой жүгүртүүңөр үчүн силерге бир канча убакыт берейин. Албетте баарыңардын туура жолуңар бар деп ойлойм. Бирок мен да туура жолун айтып кетейин. Баарыңарга белгилүү болгондой, бул мультфильм Маша жана Аю. Маша жана Аю кандай турат? Бири-бирине жанаша, Биз бул темада Сукунду Нун жана Танвин ямнуу тамгаларына жанаша болуусу керек деп өттүк. Болбосо кунналуу идгам эрежелерин сакталбай калат деп үйрөндүк. Туурабы балдар? Мен бул сүрөттү жанаша туруу жагынан окшоштурдум. Экинчи сүрөткө назар салсак, экинчи сүрөттө бир караганда эле жоогазын гүлүн элестетип турабыз. Бул Хуснул Хат деген илим болот. Хуснул Хат илими жөнүндө бир аз маалымат берип кетейин. Хуснул Хат Куран аяттарын кооз жана сулуу жазуу илими болуп саналат. Силер көрүп жүргөн мечиттеги кооз жазуулар, ар түрдүү картиналардагы жазуулар бул Хуснул Хат илиминин негизинде жазылган жазуулар болуп эсептелет. Эми бул сүрөттөн мен темабызга байланышкан жерин айта кетейин. Тамгалар бири-бирине киргизилип жазылган жагынан окшоштурдук. Алар Сукунду Нун менен Я тамгалары, ямнуу тамгалары бири-бирине киргизилип окулат деп үйрөндүк. Туурабы окуучулар? Бул киргизүү жагынан окшоштугун алсак болот. Силер дагы туура жолун таптыңар деп ойлоймун. Анда эмесе теманы улап баштасак. Гуннасыз идгам. Танвин же Сукунду Нундан кийин Лам Ро тамгаларынын бириси келсе, гуннасыз идгам болуп эсептелет. Гуннасыз идгам Танвин же Сукунду Нун өзүнөн кийинки келген тамгага киргизилип, гуннасыз окулат. Мисалы, Мухаммадур Расулуллах. Бул мисалда биринчи сөздүн аягы танвиндүү келген. Танвинден кийин ра тамгасы келгендиктен танвинди ра тамгасына киргизип шаддалуу, бирок гуннасыз окуйбуз. Төмөндөгү сөздөрдү тажвид эрежелерине салып окуйбуз. Валакир Расулаллах мир Раббикум Гафурур Рахим Мусаддиқан лима Башарар Расула Мидадан ликалиматих. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү темабыз силерге түшүнүктүү болду деген ойдомун. Үйгө тапшырма Бакара сүрөсүнүн 2-бетиндеги аяттардын ичинен гунналуу жана гуннасыз идгамдарды таап келесиңер. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин саламатта калгыла.